Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Москвада жүргөн биздин бир туугандар, таксиде иштегендер, доставкада иштегендер, машиналар бузулуп калса, мына өзүбүздүн кыргыз мекендештердин автосервисини мындай чыгарып атабыз. Мына бул жерде баардык жумуштарды аткарышат экен. Улица Проезд Энтузиастов, 19, строение 6, Авиамоторнаянын жанында, почти центрде, туугандар, центрде, третинин ичинде. Мына интернеттен навигаторго кирип эле «Крутящий момент» деп жазганда негизи чыгат. Анан бул жерге жетпей, адреске жеткенбей эле шлагбаум болот экен. Ошол жерден «Крутящий момент» десеңиздер, пропуск берет, кирип келе бересиздер. Мына, туугандар, кандай кызматтар бар, силерге көргөзүп беребиз. Бул өзгөчө форсункаларды оңдойт экен. Форсунка, дизельный форсунка только, туугандар, тазалайт экен, запчасттарын полный бар жогун бүтүрүп берет экен. Толук шефтен сурайлык. Малик ака, ассалому алейкум, кандайсыз? Келиңиздер. Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Өзүңөр? Биздин көптөгөн мекендештер көрүп атат. Өзүңүз мактадыңыз азыр, электриктерибиз жакшы, форсункаларды тазалайбыз деп. Мисалы, моундай аппаратты мен ушул Москвада жүргөндөн бери мына чоң аппаратты биринчи жолу көрүшүм. Бул канча миллиондук аппарат, ака? 1,5 миллиондук. 1,5 миллиондукпу? Молодец, кыргыздар. Бул сервис кимге карайт? Сервис өзүбүзгө. Кыргызга карайбы? Өзүбүзгө, кыргыздарга. Көп ушу биздин мекендештер ушу кымбат баалуу нерселерди чыгарсам эле, аркасында бирөөлөр турат деп эле шекший берет да. Жок, өзүбүз. Өзүбүзгө карайт, а? Эки подъемник бар экен бул жерде. Кандай жумуштарды аткарабыз? Кыскача маалымат берелик. Жумуштары баардык түрү, кроме кузовдон башкасы. Кузовду бул жерге просто шартка байланыштуу уруксат берген жок да. Анан шиномонтаж бар. Шиномонтаж бар. Основной работалар мотор, коробка. Мотор, коробка карайсыздар. Ооба. Мотор, коробкаларга гарантия болобу, кандай болот? Гарантия бар. Канчага чейин гарантия бересиңер же километр? Менен беребиз. Негизи эми кандай десек, бул жерде күнүнө жок дегенде 200, 300 жүрүшөт да негизичи. Бир 15 күнгө беребиз да откаткагачы, ошондой болот. Аябай жакшы экен. Майларыңыз бар экен, а? Майларыбыз бар. Майлар канча миңден канча миңга чейинки, миңге чейинки майлар бар сизде? Эң арзаны могулар, булар 2,5 миңден. 2,5ден көтөрүлүп башталат тең. Көтөрүлүп башталат, 5000ге чейин бар. Могу Тойота оригинал майларыбыз бар, фильтрлер оригиналдар барычы. Фильтрлер бар экен. Анан, туугандар, бул жердин эң өзгөчөлүгү, машинаны алып келесиздер дагы, диагностиканы бесплатный кылып бересиңер, а? Ооба, диагностика бесплатный. Анан бир звонок кылат, запчасттарды алып келип берет дагы, тарс тарс бүтүрүп берет. Кыскасы, көпкө кармабайт силерди. Эң негизгиси ошол, биздин мекендештерге жакшы мамиле кылып, акчасын дагы алгыла, ишин дагы кылып бергиле, кудай кааласа. Могу акчасын берип, ишин бүтүрө албай жүргөн мекендештерибиз көп экен. Могу электрик жагынан чектерин өчүрө албай жүргөн мекендештерибиз көп экен. Диагностика менен өчүрүп берет да? Ооба, бизде компьютерный диагностика бар как раз азыр. Аябай жакшы. Анан устабыз. Чакырса, жол полдо бузулуп калып, барып оңдоп бересиңерби? Мелкосрочный ремонт болсо, барып кылып беребиз. Өтө керектүү нерсе да ошол. Өзүбүздүн машинабыз менен барып, эми основной, мисалы, жолдо шаровой үзүлүп кетет, основной машиналарчы, ошолорду. Анан өтө эле радиатор жарылып, уже вообще жүргөн болбой калса, уже автосервиске алып келебиз да, бул жака алып келип, анан ремонт дальше. Болбосо на место бүтүрүп бересиңер? Ооба, эгер мелкосрочный болсо, уже жүргүзүп, ал ошол жерден кетире турган болсо, жүргүзүп туруп кетет. Акчасын жөнүрөөк кылып берерсиңер, а? Бизде келгендерге майларга кандай арзандатып кылып бересиз? Майларга силерден келген болсо, арзан кылып беребиз. Могу фильтр, мисалы, основной кээ бирки машиналар бар да, салонный фильтрлер кыйын чыга турган, башкалар. Ага деле, мисалы, башка жерге барса, основной доплата алышат да. Биз андай нерсени албай, жакшы, өзүбүз ыраазы кылып беребиз. Иштөө убактыңар канча? Иштөө убактыбыз 9дан 10го чейин. 9дан 10го чейин. 9дан 10го чейин. Эгер по запись болот да негизи основной биздечи. Эгер ошол күндүзү колум тийбейт эле, кечирээк барып барсам болобу дегендерге кандай болот, мындай күтүп бүтүрүп бересиздерби же кандай болот? Ооба. Бүтүрүп беребиз. Андайлар көп эле бизде. Кыргыздар, билесиз го, көбүнчө 8ден кийин, 9дан кийин жумуштан чыгышат. Ооба. Ошого карап келип, эгер келип, бир күн мурун келсе, мисалы, диагностика кылып, өзүбүздүн форм бар, запчасть заказ беребиз да. Биз негизи клиентке көрсөтөбүз, көрсөтүп, кайсы фирманы тандаш керек. А чем Авторус эмелерге караганда бир 10-15% арзаныраак дагы болот да. Өтө жакшы экен как раз, туугандар. Өзүбүздүн форум менен. Ооба, ходовой частиби, мотор жагынанбы же электрика жагынан болсо, кеңири келсеңиздер болот. Шеф, эмне кылып атасыз сиз? Чек өчүрүп атасызбы? Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Чектер жанып калып туруп, эмне болуп тур? Ошибка. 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 Бул Камри, К5, бул жаңы чери мерилерден карай бересиңерби жак? Полный. Ооба, карайбыз, баарын карайбыз. Көбүнчө электрик керек болот экен да мекендештерге. Эми электрик дегенде, электрик бул компьютерный диагностика, бул башка тип электричество да. Анан беркиндей прям проводдорду чокулаган электрик бизде пока что жок. Эми буюрса, жакында болуп калат. Анан компьютерный диагностика болсо, чек жанып калса, например, машина жакшы мындай жүрбөй атса, ошолорун көрүп бере алабыз. Ишиңиз ийгилик. Форсунка, форсунка тазалаган жерге киреликчи. Дизельный форсунка. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Бул жерди специалисти сиз экенсиз. Ооба. Канча жылдан бери бул тармакта жүрөсүз? 2018ден бери. 2018ден бери. Бул аппарат менен тазалап жүрүп берет дизелдерди, а только дизелди? Текшерет, кодировка кылат форсунка. Жаңы, азыркы жаңы системада жаңы форсункаларды мурункудай механический неме менен текшере албайсың да, уже мындай эле компьютерлер. Компьютерден могу жерден карап, а жакшы экен. Кандай бир арзандатуу кылып бересиңер форсунка жагынан? Форсунка жагынан эми диагностика өзү 500 рубль да, снятый форсунка бир штугуначы. Ошону эми Москвадан келген болсо, бесплатно болот да, бекер. Сөзүңүздү жаман жаттап калабыз, айтып коеюн. Ооба, анан дагы услугалары, мисалы, жасаш керек болсо, ремонт кылыш керек болсо бирөөнү, услуга 2,5 да өзүчү. Анан 2000, ушинтип 1,5 деп арзаныраак кылып беребиз да. Запчастька отдельно, естественно. Аябай жакшы. Жакшы мамиле кылып эле ишини бүтүрүп берсеңер, кудай кааласа, өзүнөн өзү болуп эле кете берет иншалла. Ишиңизге ийгилик. Дагы кандай кызматтар бар, шеф? Бизде могу азыр сиздердин атыңыздардан эгер келе турган болсо, могу компьютерный диагностиканы дагы 500 рубльдан кылып беребиз. Чектерин өчүртүп, ар Өчүрүп. Мисалы, снять установка двигатель болуп кала турган болсо, аны уже снять установка кылгандан кийин бул прошивка кылыш керек да негизичи. Анан ошолорун дагы как подарок кылып туруп өчүрүп беребиз. Аябай жакшы экен. Шиномонтажыңарды баардыгы чынында жакты мага, өзгөчө болду. Ишиңизге ийгилик, Малик ака. Ишти кыла бергиле. Кудай кааласа, келип бүтүрө турган болсоңуздар, конкретный суммага бүтүрө турган болсоңуздар, көбүрөөк акча кетирип арзандатып бергиле. Ооба. Нормальный суммага эле. Келишип сүйлөшүп. Бул жакта токарь бар, кошуналарчы. Токарьлер бар экен. Бул жакта сход, развал, техосмотр дагы кылып берсе болот бул жакта. Булар канчадан канчага иштейт булар? Булар основной суббота, воскресенье иштебейт, понедельниктен пятницага чейин саат 6га чейин иштешет да. Токарь жаман керек болот экен. Токарь керек. Издегендер көп да. Бул жакта болсо эме жасайт, прицептер жасагандар бар. Мисалы. Прицеп жасап берет дейсизби? Ошолор бүт нерселер. Бул жак кузовный цех основной. Кыскасы, комплекс экен да бул жер, полный бар жок бар. Детейлинг, тонировка эмелерди кылышат. Жакшы экен. Дагы бир жолу жери бар. Ишиңизге ийгилик, элдин кызматында боло бериңиздер. Элдин кызматындабыз. Келиңиздер, туугандар. Мына бир туугандар атайын ушундай 1,5 миллиондук аппаратты алып, ишти башташыптыр. Москвада бир эле штук, менимче, кыргыздардан. Кыргыздардан. Кыргыздар бир эле штук. Издеп жүргөндөр, мына башка улуттарга деле барып жүрөсүздөр да, ошол баягылар керек болуп, форсунка тазалаш керек болуп, өзүбүздүн мекендештерде ачылды. Ошол машина менен жүргөн туугандардын группаларына жөнөтүп, видеону сактап калыңыздар, скриншот кылып алсаңыздар, издеген убактарда менден чалып сурабайсыздар. Ишиңизге ийгилик баарыңыздарды. Тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Эгер кимдир бирөөдө кредит кылайын деп издеп жүргөндөр болсо, таппай аткандар болсо, мен сүйүнө сунуштайм, туугандар. До конца айдашат, келгенден кийин чоя коюп берет, чыкпай туруп черныйдан баздан текшерип берет, ишеничтүү. Мейлиңиздер анда, көрүшкөнчө.